Амансыздарбы, урматтуу телегөрүүчү. Эфирде 5-беш программасы. Аны мен Керим Айдаров алып барам. Биз бүгүн жеңил өнөр жай жөнүндө кеп кылган турабыз. Анын ичинде тигүү тармагы боюнча бул Кыргызстандагы 30 жылдын ичиндеги эгемендүүлүктөгү эң мактаныч тармактардын бири болгон, бирок бүгүнкү учурда ошол абал кандай экенин биз бүгүн билели деп турабыз. Менин оң жагымдан конокторум менен тааныштырып коеюн. Төлөн Абдыров, экономика илимдеринин доктору. Зарлык Иманкулов, жеңил өнөр жай ассоциациясынын мүчөсү. Төлөн Маматов, жеке ишкер, оор жүк ташуучу, унаанын айдоочусу. Анан бизге дагы жеке ишкер айым Касет Мураталиева деген келмек, тилекке каршы кечигип атат. Эгер келсе бизге кошулат болуш керек. Урматтуу коноктор, биз жана жогоруда кеп кылгандай, Кыргызстанда эгемендик алгандан кийин завод фабрикалардын бардыгы тип-типыл болуп жоголгондон кийин бүгүнкү Кыргызстандын экономикасына зор өбөлгө түзүп аткан дагы, жумуш иш ордун камсыз кылып аткан дагы бир тармак бул тигүүчү тармагы болчу. Балким бул бренд катардагы саналды Кыргызстанда тигилген же жасалган деген турабы. Мына ушул нерсени бекемдеп мамлекет керек болсо колдон буттан алып өйдө сүйрөп ушуну чоң жолго коюп алганыбызда балким бизге дагы жакшы шарт түзүлмөк беле же өбөлгө болот беле деген эле максат болуп атат да. Бүгүнкү учурда ушул тигүү тармагы боюнча абал кандай? Ага, сизден баштайлыбы? Экономикалык багытта кеп кылыңчы дегенде. Негизи биз деген сиз айтып кеткендей Кыргызстан эгемендик алганга чейин бизде деген ушул аябай көп ишканалар болчу да, кийим тигүүчү, анан эгерде карап көрсөк жанакындай пахтаны өстүрүп, жанакындай жүн жагынан канча бизден иштелип, баягы эме жүн кыркып, анан аларды иштетип киздеме таап, анан ошондон канча кийим тигип, анан ошонун баардыгы ушул СССРдин рыногуна аябай кетчү да. Анан эгерде карап көрсөңөр, ошол экономиканын структурасын ошол кездеги биз жанакы жаңы эле эгемендик алганда бизде деген ошол айыл чарба продукциясынын негизи чыгарыла турганы ошол бир 33% чейин биз деген ошол алчыбыз да, 32-33%. Жанакындай накты өнөр жай немеси продукциясы бул деген бир 27% болчу. Андан тышкары жана курулуш багыты бир 8% чейин, анан тейлөө багыты бул бир 33% тегереги болчу да. Эми жылда ушул биздин көбүнчө ишканалардын баардыгы банкрот болуп, жабылып, көпчүлүктөрү ушул сатылып кетип, анан иштелбей калып, анан эми өзүңөр деле көрүп атасыңар, жана пахта деги ойдогудай баягы өстүрүлбөй калды. Андан тышкары жанакы жүндү деле баягы илгеркидей мал кармап тиги мамлекеттин малы болуп аякта жана жүн кыркылчу эле, анын баардыгы да жок болуп, ошону менен анан жана камбол жана нота комбинаты да сатылып кетип, дагы бирдеме болуп атып эле ошону менен бир топ жанакындай кыскарылып, жеңил өнөр жайыбыз, оор өнөр жайыбыз дагы бүт кыскарылып атып, мына бүгүнкү күндө айыл чарба продукциясынын болгон бир 12% түзөт ошол экономиканын негизи структурасында. Жанакындай өнөр жай багыты болсо бул оор өнөр жай, жеңил өнөр жай деген бир 18%. Эми анын дээрлик көпчүлүгү ошол кумтор менен анан тигүү жагы эле алат да. Андан тышкары жанакындай курулуш багыты бир 10-11% тегерегинде, анан эң көбү ошо бул жанакы тейлөө багыты тармагы бул деген 50% көп болуп калган. Жанагы ресторан, ресторан, кафе жана соода саттык, жанакы жүк ташычу ушундай бир баягы ишкерлер иштеп анан ошол баягы акысын көрсөтүп аткандары да бүт. Анан эми коронавирусту көрүп калбадыкпы? Коронавируста
эң ошол талдуу жерге баягы тийди да, бул деген ошо тейлөө тармагына бүт токтоп анан бюджеттен бир 30 миллиард сом салык негизинде түшпөй калды да. Анан мамлекет өзүн жанакы баягы төлөөчү акчаларын төлөй албай ушундай кыйналып аткан кездер болуп атат да. А эң негизгиси мына биздин жана мен айтып кеткендей эң ошол өнөр жайдагынан түзүп атканы бул деген кумтор биринчи ба алтын кең байлыктарын иштетип анан экинчи орунда ошол кийим тигүүчү тармак болуп атат да, жана текстиль чыгара турган анан кийим тиге туруучу. Анан эң негизгиси ошол бизди көп эле учурда сактап ушундай неме болуп калат. Канча адамыбыз иш менен камсыз болуп ошол баягы жанакы эгемендик алгандан бери Кыргызстандын брендин мурун деле жакшы болчу брендичи, биздин деле жанакы көп тигүүчү жанакы комбинат фабрикалары салар аябай жакшы товарларчы. Бирок ошону чүрүп салбастан ошону алып келатканда ушул тигүүчү жанакы биздин ишкерлерибиз ушундай бир жүрөт. Маалыматым боюнча бир 300 миңдей киши ушул тигүү цехтеринде иштеп жамбагат экен деп ойлоп атам. Маалымат алдым да. Демек бул деген чоң армия. Бүгүн мамлекет эч кан кыйратып иш орун түзүп бере албайт да. Анан ушундай жеке адамдар өздөрү ушинтип иш орун түзүп берип, анан ошентип баягы иш менен камсылып аткан бул ийгилик деп ойлойм да. Ушундайбы? Ооба, туура айтасыздар. Мына негизи биз мындай орточо эсеп менен бир 10% адам жай эме жумушка күчү жумушка жарактуу 10% калктын эмеси бизде иштейт да. Ошо 10% деген ушу сиз айткан 200 миңден бир 250-300 чейинки 300 миңге чейинки адам түз мындай косвенно прямой дегендей түз өзүндө иштегендер бар, жардам берип эметкендер бар. Ошо анан бул тармактын өзгөчөлүгү ушул налог жагынан дагы көп төлөмдөрдү алып келбесе дагы ошол жумуш орундарын камсыз кылганга абдан өбөлгө түзүп анан азыркы убакта кыргызстан экспорт кыргыз мамлекетинин экспорттук потенциалына бирден бир салымын кошуп атканын билебиз. Сельхоз производительдерден кийин эле экспорт боюнча биздин эме текстиль тигүү жагы турат да. Пандемиянын учурунда өндүрүш 20% түштү, анан эме болсо экспорт боюнча 40% түшүп кетти. Себеби дегенде өзүңөр билгендей ал бизден сатып алуучулар дагы биздин бир буюмдарыбызды алуучулардын да базарлары иштебей калды. Күнөкөр пандемия, пандемия күнөкөр. Бул бирден бир себеби. Экинчи себеби азыр рынок өзгөрүп атат. Акыркы 2-3 жылдан бери рынок башкача болот. Азыр онлайн сатуулар көп болуп атат. Бизден ошо тигүүчүлөр дагы тигүү өндүрүүчүлөр дагы өзүнүн буюмун сатыш үчүн ошол тармакты эртерээк өздөштүрбөсө да 1-2 жылдан кийин биз сата албай да калабыз да. Себеби дегенде буга мисалы үчүн азыркы уже Россиянын быйылкы былтыртан баштап киргизген санарип боюнча, санарип маркировкасы боюнча бул дагы легалдаштыруунун бир эмеси Россиянын экономикасында легалдаштырган неме да бир инструментте да легалдаштыруунун. Анан ошол уже жеңил өнөр жайынын бир 4-5 позициясы уже кирди. Бизге тийиштүүсү, бизге аябай жакын тийиштүүсү мисалы үчүн ошол эле аялдардын көйнөгү менен пальто курткалары уже мына биринен баштап кирди. Аябай эле тоскоолдуктар болуп атат. Себеби дегенде өзүңөр билгендей биздин чыккан буюмдардын көбү базарларда сатылат. 70% Россия, Казакстандын чоң базарларында сатылат. Маркеттеринде, торговый комплекстеринде сатылат. А бир 30% контракт менен иштейт. Контракт менен иштегендерде санариптик маркировкада проблема болбойт. Себеби дегенде биз эмес контракт менен иштегендер тигил жактан сурап алышат. Эмес санарипти жөнөткүлө деген ар бир буюмга чаптап жөнөтөт. Аму базарда саткандардын маселе пайда болот да. Бул жерде маселе эмнеден пайда болот? Эгер ал жакта сатып алып аткан эме официалдуу түрдө регистрация болуп туруп анан өзү алып санарибин берсе баа өсөт. 20%ге сөзсүз өсөт. Себеби дегенде Россияда НДС төлөнүш керек барган товарга. НДСине импорт деген бар. Биз төлөбөйбүз, биз нулевой беребиз, бирок Россияда сатып алуучу 20% НДС төлөш керек. Ошондо уже 20% надбавка болот. Бир. Экинчиси ал уже ал ачыкка чыккан товарды уже жок кыла албайт.
утилизация кылыш үчүн аны сатып жоготуш керек, же болбосо мына брак деп списывать этиш керек да. Ошо эки эле жолу бар да. Ошон үчүн мен азыр 24-тө баштап Россияда бүт номенклатура, жалпы номенклатура бүт санарипке өтсө, бизге биздин өндүрүүчүлөргө абдан кыйын болуп калат. Себеп? Себеп дегенде биз аны ала албайбыз. Бизден ошо айтып мен базарларда саткан нимелерибиз биздики официальный регистрация болгон эмес. Мисалы үчүн чоң эле ошол садовод, торговый комплекс жана ярмарочный комплекс эмес. Люблинадагылар деле комплекс өзү жооп берет, ичиндегилерде документация көбүндө жок. То есть комплекс жооп берет, ошол жерде налог бардык эмесин комплекс жооп берет да. А ал жаран буюмун андан ары сата албайт, себеби дегенде Россиянын территориясында немаркированный товар сатканга болбойт. Алардан алыш үчүн маркированныйды алыш керек. Алар маркированныйды предоставляет, эте албайт. Ошон үчүн бул жерде маселе пайда болот да. Ошон үчүн мен ишкерлерге чыгып кетет элем. Азыртадан ошого аралашып тагыраак үйрөнүп, анткени азыр целый обучающий курстар бар эмеде интернетте. Ошону курстар бар, интернетте бар, бекер эле. Честный знак дегенге кирсе, ошол жерде кантип маркировка болот, маркировка деген эмнеге барат? Бул кереги жок болсо да окуй бериш керек да, себеби дегенде эртең ал кирет. Жана мен мындай жалпак тил менен айтайынчы, жана магазиндерге киргенде буюм алсаңдан кийин жана немеге чыгып кеттирип көрсөттүп анан кийин баасын чыгарып сатып атпайбы? Бизде азыркы мына жеке ишкерлерде силерде ошондой барбы? Чыкайт эткен биздики азыр мына жанагы Россиянынкын жазып атабыз да. Биз бир жерден мисалы үчүн 1000 буюмга берет, ар бир размерге, ар бир моделге, ар бир өңүнө бир эле маркировка болот да, бир эле сан болот. Биз аны экөөнө чаптай албайбыз. Экөөнү чаптаса биз законду бузган болобуз. Чаптап ийген күндө дагы ал экөөнү тияктан барып сатып ийсек, бирөөсү сатылганда бул маркировка өчүп калат, бирөөсү незаконный болуп чыгып калат. Себеби дегенде Россияда мындай стимул кылып койгон, сатып алуучу маркировканы соткада эме приложение бар, ачып көрөт дагы немаркированный десе выслать деген түс налогу качет, кайсы магазинде немаркированный товар турган. То есть там есть маркировка, но ал эме, ал туура эмес маркировка. Бул ошол контроль, бул Россиянын баарында 24 жылда бүт нерсеге кирет. Анын ичинде жеңил өнөр жайын бардык номенклатурасына. Ойлончу маселе экен. Төлөм мырза, сиз эми баягы жүк ташып жүрөсүз сырткы өлкөлөргө, анан кийин жол азабы дагы бар, анан биз жалаң менимче жүктүн көбүн эле ушундай тигүүчүлөрдүн буюмдарын ташысаңыздар керек да. Ушул абал кандай бизде азыркы учурда? Ооба, ооба, мен өзү көп жылдан бери мына Дордойдун жүгүн тартам. Дордойдо Роскарго деген бар, мен ошого ушулардын контрагы менен иштешем, Кудайга шүгүр. Булардын Дордойдун чыккан товарды биз жүк тартып барабыз да. Анан барып базарга баргандагысын, мен кыскасы булар үстүртөн болсо мен аралашып жүрөм да. Ал жагында Россиянын дагы шарты менен Кыргызстандын дагы шарты менен да. А Кыргызстандагы анан биздин тигүүчүлөрдүн мындай айтканда мамлекеттештирипби дейсизби, мыйзамдаштырыппы дейсизби, кандай деп айтасыңар? Бул азыр Россия маркировка коюп атат, маркировка алып атат. Эми туура биздин бул жагы айтканда бир товарга бир эле маркировка болот, аны кээбир ишкерлерге чын айтканда ал жерден ал сатканга адамга туура келбейт. Маркировка болгондо баасы коюлуп калат да, анан кийин кошуп сата албай калат да. Жетип кемитип сатат. Ал уже болду, ал бул биздин ал уже нарагын ойлонуш керек да. Дагы бул мамлекет деңгээлде кантип ойлонот билбейм, анычы мен көргөн нерсемди айтайын. Анан эми бул ишкерлердин жашоосучу, биз бул жерде шаарда деле цех кармайбыз, алмаз бир 50 тактай адамдар иштешебиз. Анан бизден көп бир 200 адам, 400 адамга иштеткен балдар бар. Биздин Кыргыздын чыгаган жигиттери бар, эжелер, карындаштарыбыз бар. Булар анан ошолордун туугандары же тааныштары кол Москва, Новосибирск, мен Новосибирскке көп барам, Омский, Томский кылып. Новосибирскидеги туугандары соода кылгандар деле биздин кыргыз жарандар да. Алардын акыркы 3 жылдагы проблемасы маселен жөн эле соодасы жок да. Себеп? Себеп ошол эмнеге дегенде Кыргызстандын товары мындай барып атат. Мен тиккен, биз тигип жөнөткөн товар 700 сомго барчу болсо, алар 500 сомдон сатып атат. Кимдер сатып атат деген вопрос болот экен. Алар анан карайт да эки жактыгы, ким булар, кандайлар? Анан барса эле коңшу өлкөдөн келген, мисалы үчүн тажик туугандар дейбизби, коңшу өлкөдөн келген, алар силер Кыргызстандан алдыңар товарды. Ооба, кимде болду? Кайсы кездеме менен, кайсы ткань менен ушундай баада чыгып атат?
Биз алып тиксек, мынча болот да, анан силер алып тиксеңер кандай болуп калат? Арзан болуп калат. Арзан болуп калат. Анан кийин арзан алгандардагы кийин алар кайтат дагы, бул Кыргызстандын кийимдери сапаты жок. Начар сапаты жок. Бешик күчүк. Анан албай калат байбы? Бул Төлөн мырзанын айтканында бир жөндүү маселе бар да. Эмнеге дегенде Кыргызстандан чыгарылган бренд товар бренд болуп калды дейм. Мактанышыбыз керек го дейм. Ушунун баарын азыр баягы кашыктар чогулткан баркыңдын бардыгын чөмүштөп чачкандай абалга келтирип коюп атабыз да. Эгер мындай боло берсе кийин Кыргызстандын товарын эч ким албай коюшу мүмкүн да, андай эмеспи? Мен бир айтып кетейинчи, мына азыр жана санариптештирүү боюнча айтып калбадыкпы, э? Биякта дегенде мен азыр биз ЕЭПке киргенден бери, мен азыр бул суроого да жооп берем. ЕЭПке киргенден бери биз сөзсүз түрдө ошол ЕЭПте болгон ушул эрежелерди өзүбүзгө да кабыл алдык. Эми ошол ЕЭПтин алкагында 36 техрегламент бар. Бул эмне деген кеп да, техрегламент? Бул деген ошол кайсы товарлар, кандай сапаты болуш керек, эмнеге мындай технологиялар менен иштелип чыгыш керек деген көп нерселердин баардыгы ошол регламенттерде жазылып калган да. Анан бул биринчиси. Экинчиси, жанагы ЕЭПтин алкагында жанагы санариптештирүү боюнча бул дагы бир өзүнчө бир чоң багыт алынган. Анан анын ичинде дагы маркировка дегени дагы бир аябай чоң багыт. Бул деген калайбызбы, калабайбызбы, бунун баардыгы акыдык менен бүт баардыгын ошол маркировка болуп бүт товарлардын баары болуп калат да. Биз деген мына эми зарылык айткандай, биз мына жакында санариптештүү жөнүндө айтып кетпеди, а биз, мен айтып кетейин, биз деген ассоциацияны ачтык. Жанакы маркировканы санариптештирүү боюнча, жанакы товарларды санариптештирүү маркировка боюнча ассоциация, фискализация боюнча деген ошондой бир ассоциацияны ачтык. Анан ошол бүт компанияларды азыр ошол жака киргизип, анан иштерди баштап атабыз ошол элдерге, ошол маалыматты жайылтырганга, ушинтип жанакындай окутуу жүргүзгөнгө. Анткени эгерде биз азыр мына 2024 жылга чейин өзүбүздү мындай даярдап албасак, анда бизден анда бүт эле биздин болгон азыр бүгүнкү күндө да ишкерлебиз, анда такыр эле четтелип кетет да. Сата албай калат, э? Вообще сата албай калат. А биз деген азыр мына мына ошол суроосу да. Биякта азыр эми кимиси болбосун, кандай кылып туруп биздин брендти бузабыз, талкалайбыз деп аткандар деле бар. Ал сөз бул жанагы атаандаштыкта ушундай бир туура эмес жол менен түшкөндөр да бар. Ал бүт дүйнө базарында ошондой көрүнүштөр бар да. Бирок ал деген өзү менен өзү жанакы санариптештирүү процессине киргенден кийин маркировка менен бүттү, ал өзүнөн өзү эле чыгып кетет. Алар деген кошула албай калат, кире албай калат. Алар деле маркировкага киргизип алышы мүмкүн. Киргизе албайт. Анткени аякта деген мен айтып атпайм, стандарттар бар, эрежелер бар, сапаты бар. Мисалы талабы бар да, сапаты момундо болуш керек. Кездеменин жанакы сапаты момундо болуш керек. Гигроскопичность деп коет, абаны же муунду кандай өзүнө ала тургандай, тиги бул кандай химический волокнолор канча, табигый волокнолор канча деген бүт өзүнүн эрежелери бар. Бүт демек мындан коркпой эле койсок болчу. Биякта эми бул эми азыркы көрүнүштө начар болуп атканы туура, бирок келечекте бул жанакы марка, эмнеге маркалар киргизилип атат? Эми сиз да ошону баягы биз суроону беришибиз керек болуп атат да. Анан эмнеге ошол жанакы кийим кечеден баштап атышат да? Эми мисалы Россияда кийим кече, алкоголь продукция, жана чылым чегүү продукциясы, бут кийим, анан жана мехтерден башталып атат. Биздики мына 1-2 айдан кийин уже чылым чегүү, анан жана алкоголь продукциясына да кирет. Анан келечекте биз дагы ошондой бүт киргиздирет бизди дагычы. А бирок азыркы күндө мына Россиянын өзүнүн талабы ошол кийим кечеге да. Анткени кийим аркылуу көп эле ушундай ден соолукка зыян келтире турган ушундай бир немелер, көрүнүштөр бар да. Анан ошон үчүн булар деген өзүн жана рыногун сактайын деп, анан бул деген эң нескиси да, бул жалгыз эле сиз айткан мамлекеттерден эмес, бул коңшу Кытай болобу, да башка болобу, ал аякта деле ошол атаандаштыкка мындай буза турган бир ишканалар бар. Алар да ушул сапаты начар нерселерди жей беришет. Ошон үчүн баягы рынокту сактап калайын дегенде ошондой эрежелер кирет. Ошон үчүн биз деген эгерде ошондой бир таза, анан ак иштейли десек, биз деген азыр мына ишкерлерди ошого көндүрүшүбүз керек. Ошондой жана сапаттуу продукциялар чыгарышыбыз керек. Ошого бүт азыр программабыз, стратегиябыз, эмнеси болобу, ошого бүт багытташыбыз керек.
Бирлик мырза айтып атпайбы? Анан ал жанак маркировка бирли товарга берилет деп атасыз. Ооба, бирли товарга. Бирли товарга. Анан сатып кеткенден кийин кыла албайсың. Ал ошол сиз тиккенден баштап туруп, ошол жанакы покупателге кеткенге чейин жана кассовый обороттон чыккандан чейин бүт мол көрүнөт да, немесе цепочкасы чынжыр көрүнүп турат. Сатылып кеткенден бүттү, немесинен чыгып кетет. Ага чейин бүттү. Анан жанакы Россияда айтып атпайбы? Немеси бар, QR жана код менен текшерип койшот да, анан булар деген салык инспекциясы Россияныкы. Мисалы сенин эгерде ошондой маркировка эмес товарларды жиберсең, сага бир 30,000 рублге чейин сыйлыгы бар да. Анан ал эрежелер бизге деле керет, ал көрөсүңөр бай, эптин алканында болот кандай энди. То есть жанакындай сапатсыз, анан жанакындай көмүскө экономикада чыгарылган товарлардын баардыгы ошо акындык менен ошого илинип калат дагы, ошонун баардыгы жоготулат. Анткени бизде деген жана реэкспорт Кытайдан көп товарлар, Бангладеш деген андан да башка мамлекеттерден кыргыз аркылуу да келип аткан товарлар бар болчу да. Анан ошону азыр деген маркировка санариптештирүү деген ошол бекеринен эмес да, ошонун баардыгын азыр жоюу, анан андан көрөк мына кыргызско-российский фонд ачылып атат э, жанакы каржылоо боюнча дагы башка фонддор ачылат. Алар деген ошол бүт каражаттары биздин ишкерлерге жумшалыш керек да, анан мамлекет дагы биздин ишкерлерди кызыктар болуш керек, ошол өнүктүргөнгө жогорку стандартта келечекте бул ЕЭПтин эмне максаты болуп атат. Ушул бүт ЕЭПтин ЕЭПке кирген мамлекеттердин ошол ичинде ишканалар ушунчалык атаандаштыкка, баягы туруктуу ишканалар болуш керек да, келечекте жалгыз эле бул ЕЭПтин ичинде сатылбастан товарлары жанакы башка дүйнөлүк жака кеткенге ошондой бир максат коюлган да. Ал ушундан башталат мына. Ушундай нерселерден башталат. Жана Төлөн мырза айткан, мен сизге дагы ушуну берип коеюнчу, ошол эми 4 жыл, 3 жыл, 4 жылдын ичинде чейин биз брендди жоготуп албайбызбы? Жанакынтип кызыл кулактар ар жактан келип алдап-салдап арганза кылып атып. Бул биздин ишкерлердин жетишкендиги, чындыгында бул бренд катары бизде билишет, жакшы эле Кыргызстандан чыккан буюмдар өзүнүн ордун тапкан. Ошол эле Россия, ошол эле Казакстан, бул жагы Өзбекстан, Тажикстанда деле. Бул биздин ишкерлердин жетишкендиги, анткени биз өз жана башында айтып кеткендей, жеңил өнөр жайы кайра жоктон пайда болду да, анткени тыптыйпыл эле болуп калган да, жоктон пайда болгон. Ушуну ар бир ишкердин эмгеги бул. Анан бул эмгекти жоготуп коюш бир паста эле. Эмнеге дебейсиздерби? Бул жанагы маселе, бул ал жөнөкөй эле маселе, чындыгында атаандаштыктын маселеси. Бул да маселе негизи, антип көңүл бөлүп караш керек. Бирок андан чоң маселе мына, байкасаңыздар, жаныбыздагы эле Өзбекстанда бийлик алмашкандан бери жеңил өнөр жайы канча эсе өскөнүн, ал эмне себептен өскөн? Анткени өкмөт көрдү, жанында кичинекей мамлекетте мынаунчанын эч нерсеси жок туруп ушунчаны экспорттоп атса, а биз Өзбекстан өзүбүздө пахтабыз турса, фабрикалар турса, эмнеге экспорттой албайбыз деп өкмөттүн көз карашы өзгөрүп, толук камсыздап поддержка кылып күттү, өз каржылуу аябай күчтүү болду. Инвесторлордун келишине аябай өбөлгө түштү, мамлекеттик гарантия берилип, түрк инвесторлорун алып келип, жаңы жаңы ишканаларды текстиль тармагын абдан өнүгүштүрдү. Анан ал жерде азыр өткөндө мына официальный визит болгондо биз да болдук ошол жерде. Азыр айта кетейин дегеним, ошо айтып отурушту мындай экен да, ал жерде мисалы үчүн инвестор барса, инвесторго бүт эмне кылат, бүт эмесин планын көрүп турун, ошого жараша бүт инфраструктураны дайындап турун, мына ушул жерге сал дейт экен. Инфраструктурага суу, электричество, канализация, мына баардап берет э. Ушул үч нерсеге эң чоң акча кетет да. А үстүнө салганы оборудование, ал өзүнчө, ал өзүн өзү актайт. Муну үч нерсеге тең акчасы кетип калат да ишкер. Ошон үчүн ишкер эме инвестор келбейт да. Мамлекет ушул жагына көңүл бөлүп коюш керек да. Бүгүн акчаны салат, 2-3 жылдан кийин эмесин, күйзүрүн мамлекет көрөт да. Мына биз Өзбекстанга барып көрүп келдик. Мурун ДЭУсун эле сактай берчи, мен тиги машина строениясын айтып кетейин, ДЭУсун эле коргой беришчи эле. Бул бийлик келип туруп каалаганыңар салгылат коон, азыр 7 жеңил машинадан 7 түрү чыгат экен. 7 түрү линия алып келип коюшкан, салып туруп. Эми сандардын аймаларын айтып коеюн. Грузовойлордон бир 4 линия, пассажирский транспорттон дагы бир эмеси полностью. Эми ошонун баарын биз көрдүк да. Кызыгы
ошолордун бардыгына мамлекет баягы гарант болуп берип атат. Гарант болуп берет. Жерин берип атат, суусун берип атат, жарыгын берип атат дегендей туура. Келген инвесторго гарант болуп берип атат. Сен акчаңды сал, пайдаңды тап, жумушчу орундарын бер деп атат да. Дагы бир суроо. Жанакында сырттан башка өлкөнүн бизнесмендери жана кызыл кулактык кылып бизнеге кирип, анын жаман чуман кылып тиктертип алып, арзан кылып айдап жүрүп атпайбы эле мырза? Өзбекстанда ушундай барбы жокпу? Эми ар бир жер, ар бир мамлекетте мындай көмүскө иштегендер бар. Бул арзан баа өзү эле арзан чыгып калбайт да. Анткени баарыбыз бир эле базардан ткань алабыз, бир эле жерден, бирок көмүскө иштегендер бар. Бул жанагы эң аз болгон салыгын деле төлөбөйт. Светин да төлөбөйт, суусун да, эч нерсесин төлөбөйт, жумушчуларга арзан төлөйт. А ошентип туруп ошол бааны чыгарып атат да. Анан жанагы сапатын карабайт. Ошонун бардыгы баага келет. Биз мисалы үчүн биз бул маселе негизи башка жарандар жок кесте деле маселе бар. Мисалы үчүн эки ишкананын эле баасы окшош нерсе чыгарабыз. Меники мисалы үчүн 200 сомго кымбат, жанындагынкы 200 сомго арзан. Неге деп биз санап келгенде, биз анткени контролдор, ортодо контролдор бар да, ОТК тигинде аны керектүү квалифицированный жумушчуларды алган үчүн биздики кымбат чыгып калат да. Бирок бул атаандаштыктын результаты да, бул атаандаштык керек. Анан сапат баары бир жеңет. Биз ошодон коркушубуз керек да. Не десе, эмнеге арзан бул деп айта берет. Аны алгандар аз да. Сапатына караш керек да, сапатты бар. Сапат сөз түрдө, бирок башка өлкөлөрдө сиз айткандай Өзбекстанда же башка жакта жанакындайлар келип каалаганда ишти жасай албайт. Мамлекетте мыйзам бар, керек болсо ошол ишкерлер дагы өздөрүнүн товарларын коргогонго аракет кылышат да. А бизде болсо ким келип атат, эч кимдин иши жок. Туруп, мындай да, сөзүңүз аралды. Бул байкелердин сөзү 10 жыл, 20 жыл алдында сүйлөп атат да. Булар пландаштырып атат да эми мына келди мен түшүнүгүм боюнча. Мындай болгондо сапат бүгүнкү күндү карабайлыбы? Жакынкы мына быйылкы жылда допустим, кими кайсы эл азыр дүйнөгө таркай турган бул максатыбыз да биздин. Азыр Жанбакан Баатыр болуп атпайбы? Элде иштеп келе жаткандан элге 5-6 адам эптеп топтолуп алып иштеп атса. Чындап эле. Анан ошону дагы эми бул байкуш кичине бир клиент таап же иштешип бирдеки менен мындай аракет болуп атканда анын үстүнөн бирөө келип туруп эле үстүнөн болбосо да анын акчасы көп калат тээп туруп элечи. Ал башка силер жанагындай мамлекет деңгээлде эмес, азыр жөнөкөй эле көз караш менен жалпы эле көзгө караганда бири бирине жардам бере турган маалда азыр биз кыргыздардын кыргызстан мамлекети бири бирине жардам берип атпайбызбы? А силер отуруп алып мындай болуш керек дейсиңер, а силер мындай болуш керек дейсиңер, бирок кийин качан кантип кылат ошону, ошого жетиш үчүн эмне деген мээнеттер бар? Эми азыр кийимдин тканинин сапаты дейсиңер, кийимдин тканинин сапатын кыргызстандан эчтеке чыкпайт, бүт кытайдан келет. Ал мисалы үчүн россия талап кылган кийим барыш үчүнчү дагы 20 жыл жөн бар да. Азыр баар нерсени мадинадан алып келип тигип атат элдер. Ошонун алыс барбай эле ошо тигип аткан элдерге кичине өзүбүздөн эле ишкерлерди коргоп кое турган бир сен токто, буну сен мындай кылып атасың, сен келдиң, каяктан келдиң, америкадан келдиң, индиядан келдиң, сен мындай кыл дей турган бир көзөмөл болуш керекпи? Азыр мына кыргыздын жигиттери ызаасына чыдабай банкрот болуп, аяктагысы Москвадагы соодасы болбой, Россиядагы соодасы болбой, алар банкрот болуп атканда анан чыгып атат. Топтолчу, биз барайлычы, кимдер булар? Төлөн мырза, мына ассоциация бар. Жок, турба, мен айтып кетейин. А булар чыккандан кийин булар балдар көзүңө көрүнгөндөн кийин анан элдер ойгонуп атат. Мамлекет анан ойгонуп атат мунучу. Мамлекет дейбизби, ассоциация дейбизби, ушундай ишкерлер ушундай болуп атат. Биздин бир эле дордой калды го, Салымбеков Кудайга шүгүр, ушунча иш кылып болгон экен, элди дордой эле багып атат Бишкекте. Кыймыл аткан. Эми ушуга деле көңүл буруш керек да. Эми ассоциация жагынан түшүндүрүү иштери болсо дагы мамлекетке кирип мынау жарандарды бизди караган адам болуш керек да. Бир өз агасын агалай албаган киши агасын сагалайт деп башка бирөөлөр жаттан келсе аларга болуп туруп алар кыла берсин, а биз барып кыла албайбыз го аларга. Жок, бирок ошол силер сиз айтып аткан нерсенин баардыгын жасап берип аткан кыргыздар да. Акчаны масалга сыртта бирөөлөр берип атса кыргыздын цехтери арзан болсо да эмне болсо да өлпөсүн деп тигип берип атат. Балтанын сабы жыгачтан да. Мындай да, эки бул жерде бир таяктын эки башы болот дегендейчи. Эмнеге жана мен атаандаштык деп эле мындай үстүртөн айтып койдум да, бул мындай да маселе, бул жерде мындай жатат да. Биздин мамлекеттин эң койгон маселеси жумушчу орундары менен камсыз кылуу деген маселе. Мен акыркы 4-5 жылдан бери эле ошону жумушсуздукту азайтуу
Турабы, ошон үчүн ишкерлерге мына жеңил өнөр жайына мына патент системасына ошодон түсүп берген. Иши кылып жумуш менен орну, жумуш орду менен толуктап бергиле, ачып бергиле жумуш орундарын деп. Анан ошол эле жумуш орундары болгондо кандай эмес, бардык эле миллиондоп бүгүн бирден тигип, тиякта тууганы бар, барып саткан эмес да. Ошо жөнөкөй эле швеялар бар да. Жөнөкөй эле иштер бар. Мисалы үчүн ошол эле бир буюмду чыгарыш үчүн 3 киши айымгектенет да мисалы бир буюм, э? Анын ошолундай цехти ачкан ээсинин ошону ал өзүнө тиккен жок да, ал услуга деп коет, кызмат кылат бирөөгө. Мисалы үчүн биз деле жетишпей атсак, биз өзүбүздүн бир буюмубузду ошондой кишиге берип тиктиртебиз. Ал 10 машинабы, 5 машинабы ачып алып туруп иштеп, ичиндеги 5 кызды багат, өзүн үй бүлөсүн багат. Анын миллиондогон акчасы жок, ошол Люблинага барып, базарга барып кийимин сатканга тигип алып өзүнүкүн мадыйын кийжи деп. Анан мындай болот бай, ошондой цехтерге жарандар сырттан келген. Эми ошол эле мисалы үчүн аптабектер мурун Люблинадан алып жүргөн, садоводдон биздин кыргыз жарандарын алып жүргөндөр түз бул базарга келип, Кыргызстанга келип, анан базардан алып туруп анан ошол цехке берип атпайбы? Базардан да албай туруп алар өздөрү подпольно кирип атат да. Даже базардан албайт атат. Жок, ал ошол тканды кайдан алат? Бул уже ал сырьёда. Ткань сырьёну кайдан алат? Ал уже экинчи базар. Жок, ошо сырьёну кайдан алат? Мадинадан алат. Мадинада болгон, Мадинадагы акчаны бийирде калат акча. Бөлө калат байкесе. Эми жок, мен айтып бүтөйүн да. Мен жөнүн айтайын дегеним, мен туура эмес аларда. Бизде эмнеге өкмөт ошону мисалы үчүн чет элдин жараны монча менен иштеш керек, монча налог төлөш керек, бизде бизнес кылса деп туруп чыгарып коюш керек. Мен ага каршы эмесмин. Ошол ошондой болсо, бул закондуу түрү ошол эле. Себеби дегенде биздин жарандар деле ушул эмеде мисалы үчүн ошол эле Москвада барып туруп базарында иштеп аткан кыргыздын жарандары бар да соода кылып. Эртең маселе мындай турсачы, эмнеге мен орустур, мен соода кылбайм, ошо кыргыз чыгарабы деген сөз болуп калат да. Ошонун эки таяктын эки башы бар дейт. Ошон үчүн туура закондо түрдө жазап коюш керек. Чет элдин жараны патент менен иштегенге акысы жок, патент менен товар жөнөтө албайт, мындай акча болот, мындай болот деген. Ошондо бааңар туура келет. Мына мамлекет чечсе болот. Бар чыгар, бирок Көмүскө жөнөтүп атышат да. Туурабы? Көмүскө жөнөтүп атышат. Василен бар ошол жерде жатат. Көмүскө деп жана айтып атпайсызбы? Эми Төлөгөн мырза айтканда биз деле каршы эмеспиз. Эми ал деле баягы кыйын маселе ачыгын айтканда. Бул деген жалгыз эле ошо кийим тигүүчү немелер ишкерлер эмес да. Бул мына карап көргүлө, расмий түрдө мына мамлекет өзү айтып атат 30% экономикабыз көмүскөдө жүрөт дейт. 30%. А бирок жанакындай эл аралыктын жанакы уюмдардын тиги изилдөөсү боюнча 60%га чейин көмүскө жүрүп атпайбы экономикабыз. А бул көмүскө дегенде бул деген ошол эч бир салыгын төлөбөйт, эч бир немесин кылбайт. Бул деген жанакы коррупцияга бир малынган ошакта жанакы укук коргоо органдары кошо бирге ошондой иштеп аткан нерсе да. Бул деген жалпы бул көйгөн маселе. Анан биз деген айтып атканыбыз ошол эми жанакындай санариптештирүү, маркировка деген кирип атканы бул дагы бир өзүнчө бир кийин ошол маселелерди чечет деген. Эми туура азыр деген ал азыр чечилбей атканы бул деген эми мамлекетке кайрыла турган нерсе да. Май жардам бергилечи биздин ушул ишкерлерге, биздин брендди сактап бергиле, бизди ушундай неме кылбагыла деп туруп айтчу нерсе. Балким мына сиздин азыркы ошол бүгүн биз отуруп талкуу жүргүзүп аткандан кийин ошол бир буйрук берилет ошол жанакы укук коргоо органдарына изилдегиле карагыла деп депутаттарга мисалы ошондой бир жанакы мыйзам кире калат азыр сунуштап момундай жанакындай жаран. Бирок аны ошо Төлөгөн мырза айтканда ал деген ошо көмүскөдө жүрүшөт алар деген. Анан 60% ошону чыгара албай чыкпайбы көмүскө? Бул деген жалпы жанакындай бир системный бир кризис болуп атпайбы бул деген? Ошол 60% көмүскөнү чыгарыш үчүн эмне кылыш керек? Бая биз бул жерде боорун жашырсаң өлүм ашкерлейт дегенде жашырганыбыз болбойт да. Ушундай көйгөйлөрүбүздү айтып туруп анан кийин бийликке кайрылышыбыз керек да. Айланайын бийлик, ушундай экен, жардам бер, моундай болбосун, мунунча эл кыйналып атат маселен да дегенибизди жакшы. Анан 60% көмүскөнү биз чыгарып алсак экономикага да мамлекетке жакшы болот бай, жандай эмеспи? Ушуну бир баштап коеюнчу, анан эми калгандар айтып кетет го. Мына биздики мына 2-3 ай кайта эле узарт, биринчи неме январдан башталмак жанакы маркировка деп санариптештирүү маркировкасы алкоголь продукциясына жана чылым чегүү продукциясына деп кайта ошону бир жарым жылга алып келишти. Анан дагы азыр 2 айга созулуп атышат. Эмнеге? Эми азыр биздикилер даяр эмес деп эле дагы бирдеме көмүскө акчабай. Билбейм эми ошолду. Мен азыр эми укук коргоо орган болгону мен билбейм да. 2 айга азыр узат. Бирок
Бар биз киргизебиз аны дегенчи маркировка бар кирет. Анан ошондо мына карагыла маркировка киргенден кийин мына ошондо анан көмүскөдөн бир топ чыгат. Мына Белоруссия ошол жана ЕБдин алкагында алар деле 1 2 3тү киргизген да, бирок алар деген баш аягы да бир 40 продуктуга маркировка киргизе баштады ошондо санап тештирүү. Анан эми карап турсаңар аякта деген жанакындай 3 эсе 4 эсе жанакындай бүт көмүскөдөн чыга түштү да товарлар. Пиванын немеси 9 эсе чыга түштү да жана ачыкка. Көмүскөдөнсү. Көмүскөдөн эми карап көрбөй. Калган товарларына 3 эсе, 4 эсе, 2,5 эсе деп эле мында жана 40 товарга киргизгенден кийин эми карап турду. Ошолорду көрүп жанакы Армениядагы маркировкасын киргизе коюп, 1 жылдын ичинде 2 миллиард доллар көмүскөдөн эмеден чыга түштү да мындай эмес. Ия, түштү. Ошол эмнеге анткени ошол маркировать эткенде мына жанакындай азыр биз кийим тигүүчү нерсе мына ак иштеп аткандар алардан качпайт андай маркировкадан. Алар наоборот сүйүнөт дагы айтат, менкин өткөргүлө маркировка, мен корко турган эчтекем жок деп. А мына ошол жанакындай товарларды көмүскө баягы чыгарып турганын узатып аткандар ошолор качат, коркот да. Алар деген иштей албай калат. А жанакы айтып атпаймынбы? PR QR код менен текшергенде эле уже чыгып калганда эле бүттү. Бул деген сразу ал деген иш козгоп, барын козгоп ошондо. Бул деген маркировканын негизи мына бул мамлекет азыр ошону түшүнүш керек да. Аны сөз түрдө, ыкчам түрдө ошонун баарын киргизиш керек азыр товарларгачы. Алсыз болбойт. Керек болсо жанакы ЕБдин алганда 3-4 товар болсо, өз демилгеси менен чыгарып туруп бир 20 товарга чыгарып коюш керек. Эң талдуу товарларды баягы көмүскөдө немете турган. Анткени бул деген жалаң кийим эмес да, баягы тамак аш дегендер бар. Алардын баардыгы биздин ушул жарандарыбыздын ден соолугун талкалай турган. Биздин ушундай бир салык түшпөгөнү бул бир маселе, а могул ден соолукту талкалап аткан бул деген аябай орчундуу маселе да. Ошонун баардыгын азыр эске салып, ошол мамлекет деген сөз түрдө ошонун баарын ишке ашырыш керек. Ошондо анан момундай көрүнүштөр жоголот да. Мен сиздин сөзүңүздөн байкадым, демек жанакы көмүскө экономиканы ачыкка чыгарбай аткандын улам-улам созуп атканында жанагы биздин эле кызыл кулак байлардын эле өздөрүнүн чөнтөгүнөн пайдасын көрүп эле отурат го дейм. Туурабы? Ошондой маселе бар го дейм. Көрбөгөндө не пойман не вор дегендей аны айта албайбыз. Бирок бул маселе кирсе бюджетти толтуруунун бири эмес да, бир инструменти да, бир булагы. Себеби дегенде ар бир чыккан буюмдун учету болуп калат да. Биз негизи бул маркировканын башталганына Россия киргенине 2,5 жыл болуп калды го дейм. Ошондо эле биз өзүбүздүн внутренний маркировканы киргизип койгондо ЕЭСке регистрация кылып коймокпуз да. Биздин товарлар баш оору болмок эмес да. Анан Россия каалаган по очереди киргизе бермек, а биздики болсо баардык нерсебиз маркировка болуп, биз өзүбүздүн экономикабызды өзүбүз коргоп да калмакпыз, бюджет да толмок да. Эми бул иштер эмнеге жасалбаганын эми өкмөттөгүлөр өздөрү айтат болуш керек. Мындай десем жаңылышпайм го. Мисалы үчүн Россия өзүнүн рыногун сактап калды да. Сактады. Бизге маркировканы товар келсин, калганын кереги жок деп атат. Эми биздин Кыргызбай, биздин ишкерлер Россия кан неге амай деп атат? Аларга Россияга даяр продукция алыпбайбы? Алдың кийип кеттиң. Биз жоктон баштап атпайбызбы? Кыргызстан жоктон баштап производство өндүрүштүк менен аракет кылып туруп, ошондой малды өндүрүштүк малды Кыргызстанга бизге мындай эле коюп атат да, силер жакында киребиз биз, ошого даярдангыла. Жакында киребиз башта, ошону Кыргызстандын чындап эле этикеткалары да бизден чыкпайт экен дейм. Этикеткалары да келип атпайбы? Каяктан келет? Каяктан келет алар? Фурнитура, жанагы бүт эле башка жерден келет да. Бүт эле бизде эчтеке чыкпайт. Бизден эчтеке чыкпайт, жөн эле ушул упаковканы деле Кытайдан келет экен. Уяттан бир жолдачы. Айтсаң ушунту жүрөгүң ачышат да. А бирок ошону карап турганда эми налогду төлөп аткандан ошойтуп мамлекет деле сыртын салбай көңүл буруп койсо чындап эле мамлекеттик деңгээлде караш керек да буну. Бир маселени айтып кетейинби, биякта кичине мындай кечирип койгулачы, баягы экономист катары бул маселелерди дагы издеп жүрчү элем. Мисалы мына ошол Кытай менен Түркияны алып көргүлөчү. Башында булар деле аябай баягы жакыр мамлекет болуп кыйналып турган кезде ошол эң негизгиси баягы түрткү экономикасын баягы алдыга алып кете турган ушул кийим тигүүчү жеңил өнөр жай мындай болгон да. А мында эмне кылышкан? Мисалы ошол Кытайда деле, Түркияда деле мына ушул мамлекет эми элди жумуш менен камсыз кылыш керек, анан бир жанакындай ишканаларды ачыш керек. Эмне менен биз кыла алабыз?
деп туруп анан ошону талдап көрүп анан ушул жеңил өнөр жай жагына бурулушту да анан мисалы Турцияда 16 жанакындай эркин соода аймагын жана свободный экономический зона деп туруп ачышканда 16 жагынан анан эң нескиси ошол жана каржылоо жагын маселесин көргөндө ошол жанакы пахтаны өстүрүү башынан баштап анан ошол пахтага көбүнчө неме кылышканда маани урушканда анан кийин ошону менен чыгып калган ошо чынжырдын бүт жана бөлүктөрү баардыгы бир жерде болсун деп туруп ошол жанакы пахтаны чыгара тургандан баштап аны иштетип анан кездеме чыгарып анан ошондон кийим чыгарып анан ошону менен анан базарга деп ошентип башташкан да бизде анын баардыгы бар болчу бүгүн эми ошол анчамча болсо деле инфраструктурасы калды деп десек эми калдыктары деле бар аны деле баштаса болот кытай деле ошентип баштаган биз эми мамлекет да биздики ошондой болуш керек болуп атат да пахтадан баштап жүндөрдү анан биякта жанагы ишканаларды ал үчүн жанакындай бир программалар болуш керек анан кийин бул жанакы ишкерлерге ошондой неме шарттарды түзүп бериш керек инфраструктурный жанакы нерселерди салып бериш керек эми биз айтып атабыз кластерди давайте жазайлы десек эми муллюкпромго мына канча жылдан бери жанакы жерди ала албай эле тиги технопаркты жанакы люкпромдун техно бир жерге бир уюштуруп ошол жакта жанакы заманбаптык технологияларды коюп туруп анан ушунун баарын иштетейин дегенге мына даяр болуп турат канча жылдан бери мына эң кеп десе бир 10 жылдан бери э силер ушундай жүрсүңөр 5 жыл болду 5 жыл болду алынган бирок инфраструктура эмнеге до сих пор жок болот эми ошону мамлекет до сих пор финансирование эми жок карабайт да эми баягы сиз айтканда ошол бирөөнүн же мен кээде ушундай оюм неме чыгып калат да бирөөнүн кызыкчылыгы барбы же дагы бирөө барбы ошол биз аркылуу жанакы реэкспорт кылып туруп башка бир товарларды анан өз өздүк иштебесин деп бирок бул узакка созула албайт анткени айтып атпаймынбы мына бүт ЭЭПке киргенден бери чек аралардын баары жабылып атат азыр маркировка деген кирип атат баардыгы кирип атат бир эле жолу бар чечиле турган бул деген өзүбүздүн ишкерлерибизди ошол колдоо көрсөтүп аларды өстүрүп аларга бүт мүмкүнчүлүктөрдү түзүп туруп гана ошондой кылбасак технологиялар тартып келип баардыгын кылып туруп ошондой жанакындай ким Төлөбай мырза айткандай жанакындай бүт мыйзам жагынан жазалантырып тиги ким туура эмес иштеп атканы бар ошондой кылбаса башка жол жок мамлекет мына мен баягы баары бир ассоциация өзүнчө болгону менен мамлекеттик чогулуштарда чоң эмелерде инициативаларда биз кошо жүрөбүз да закондорду эметип анан мамлекет таза эле карабайт жеңил өнөр жайын дегенден алыспыз себеби дегенде ушул деңгээлге жеткен мамлекеттин дагы үзүрү бар финансылык жактан болсо да закон жагынан ошол эле салыктын төлөнүшү биз эң аз төлөгөн салыкты биздин сельхозто анан биз төлөйбүз да биз эң аз салыкты төлөйбүз патент дагы ошол патент ошол салыктын бир түрү да упрощенный деп туруп эң жеңил түрү жеңил түрү анан кийин текшерүүлөр жок бул да мамлекет бир жылына бир мамлекетибиз алыс болгонунан акчасы жогунан айтайынбы акчасы жогунан жок дегенде ушундай жардам берип атат но бирок негизи муну биз 5 жылына эле айтып келебиз уже 5-10 жылдан бери айтып жүрөбүз мамлекет кичине бир жыл чыгым болуп керектүү нерселерди жасап бергенде бүгүн жеңил өнөр жайыбыз андан дагы күркүрөп башка деңгээлде болмок да бирок жетиштүү эмес болуп атат ооба жетиштүү эмес болуп атат ооба финансы тыйын жагынан жетиштүү эмес да жоголуп кеткенин ушул барып аксап биздин дордой же кыргызстандын жеңил өнөр жайынын иши барып аксап барып токтоп анан кийин терилип жана электен өткөндөгүдөй кылып ириги калып калган карапайым калк кайра дагы каягына барышын эмне кылышын билбеген коркунуч бар да себептеринде мисалы үчүн 5-6 адам өзүнчө колунан келген тигүүчүлүктү ал менден заказ алып сизден заказ алып отуруп тигип ал бала багат буга айтмакчы бул бирок эгер маркировка болгон болсо ошол киши 5-6 адам менен иштешкен киши ал кыргызстандын рыногуна чыга албай калат эмнеге себеби деген ал маркировкасы жок ал кимге сатат ал услуга кылат да демек бүгүндөн баштап ошо маркировкага чуркаш керек экен э ошону бул жерде только маркировка эмес бул жерде бул тигүүчүлүккө чындап эле бул майда бирок маанилүү нерсе да кыргызстандын мындан башка неси калды экспортко чыкпаган мында ушуну эле чыгат го хотя бы ушуну жакшы көз караш менен караш керек дагы буга толук жардам бериш керек толук эле жардам бериш керек муну мындай кайдыгерлик мамиле кылып анан сен чоң балаңа бар андан кийинкисине бар дебей элечи чындап эле эшикти ачып баардык кабыл алсын мисалы үчүн сиз айткан жанакы өнүктүр банкы бизге бербейт бизге ошол карапайым мен барсам мага бизнес план сурайт допустим ал мен ысык көлдү пансионатты сатып алмак элем бир жерин десем анан ошондо көңүл бурушу мүмкүн а мен антип албайм да мен
мен чолу анчалык чакан. Мага мынчалык бер десеңиз, банкка барсаңыз 25%тен азы жок. Эми кыскасы, ана налог дегенде, налог жеңил деп атабыз. Жок, жеңил эмес. Бардыгы эле кымбат. Эл берет, айла жок беребиз. Берет. Кээде ошо налогго таппай каласың салыкка. Жөн-жөн светибиз келет 270 тиындан, а? Налог келет, анан мусорубуз келет. Бул бизге жеңил болот деген сөз мен алысмын да. Мамлекет жардам берип атат, Кудайга шүгүр деп атпайсыздарбы? Шүгүр Кудайга шүгүр. Алмын жетишинче. Бирок сиз айткан Өзбекстан менен салыштырганда биздик мамлекет таптакыр жардам бербегендей эле да. Эми өзүңүздөр билгендей. Аркасын салып турат жок эле чынында. Өзүңүздөр билгендей акыркы убактагы нерселерди көрүп эле турабыз. Эмне болуп атат мамлекетибиз жылайланбай эле алмашып эле өкмөт башчыбызга чейин алмашып кетип атат өзүңүздөр көрүп турасыз. Мунун баардыгы тоскоолдук. Бизнес деген негизи акча тынчтыкты сүйөт да. Бир өнүгү жаңы эле бир нерсеге ботуңа туруп бир нерсени кылып келатсаң, бийлик алмашат, закондор өзгөрөт. Закондор өзгөрөт деген мен мындай айтылбаган закондор бар да. Бизнестин өзүнүн закондору бар. Бир тынч болбосо, сени соода менен кое турайынчы, сенден албай деп коет. Мисалы сатып алып аткан кишиңчи. Ошондой үйлөрдүн бары бул дагы өндүрүшкө аябай залакасын тийгизет. Ошондо сен кандай? Анан ээн жерге доңуз дөңгө чыгат дегендей болуп биздики караос болуп кетти да. Жок, мындай да. Маселе мындай да. Биз негизи эле айтып эле жүрөбүз, айтып эле жүрөбүз. Мен ассоциация менде эле өзүм ишкерим деп атпайм. Ассоциацияга кошулгула деп баарына эле жар салып жүрөбүз. Кошулгула ассоциацияда информация көп. Биз эме мамлекеттик эмес уюмдар жардам берет. Жеңил өнөр жай ассоциациясы кантип кирет ишкерлер? Жеңил өнөр жай ассоциациясына ошо сайтына эле кирип эле ассоциация телефон номерлери бар. Ошол жакка чалып эле мен кирет элем, мен ишканамын, мынакей деп эле келсе, патентин көрсөтөт, тээрин условиясын. Азыркы заманда WhatsApp деген бар, общий группага кошот. Ошол жерден бүт маанилүү нерселер рассылка кылып турат. Деген эмне бар? Взнос бар. 500 сомдон башталат. 500 сомдон башталат. Айына. Айына 500 сомдон башталат. Көп акча эмес. Ошону төлөгөндөн качып да киришпейт. Анан кийин ким жаман ассоциация? Ассоциациянын кылган иштеринин көбү көрүнбөйт. Ассоциациянын бул көп законда айтылган нерселердин баардыгын биз инициатива кылып өкмөткө мынуну кылалы, муну тийишпей тургула, патент кеметпегиле, патентти жок кылабыз деп өзүңөр билгендей эле жалпы мисалы үчүн булар дордой жак, дордойду жок кылат деген менен эле билет да, бирок ошол дордойдогулар эле биздин эле жеңил өнөр жайында иштеген текстилдик ишкерлер да. Анан жок кылалы, биз жалпы айтып эле патентке тийбей тургула, дордойго тийбей тургула, өзүнөн өзү жок болот патенти. Анан анткени азыр маркировка киргенде патент менен маркировкага регистрация боло албайт ишкер. Мен мындай түшүндүм да Төлөн мырза. Баягы бир жомок бар го, чыбыкты бирден сындырсаң, чык-чык сынаттан кийин баарын чогулуп туруп, бууп турат. Эми сындырсаң сындыра албайсың го момент. Мына электрон ассоциациясы демек ошондой экен да. Ишкерлер баарыңар чогулуп алып туруп, анан кийин маселе көтөрсөңөр балким иш оңунан чыгат болуш керек деген ойду түшүнүп атам, туурабы? Эми бул жактын айтканына туура элет да сага. 5 мүнөт убакыт бар бизде. Ким ассоциацияга кошулганда? Кошулганда деле буларды эле кырсаң экөөбүздүн проблемабыз бир эле проблема. Канткенде жакшы болуп кетиш да. Буну кошулганда деле кошулбаганда делечи. Буну мамлекет деңгээлине жеткире турган адам керек. Буну мисалы үчүн премьер министрге кириш үчүн, кабылданыш үчүн кагаз менен кирип, ушуну карап берген, закон чыгарган кишилерге карап бер десе караса болот да. Буну жөнөкөйлөштүрсө болот да. Буну жөнөкөйлөштүрүш керек, жөнөкөй элечи. Мен ушуну айтмакчымын да. Ооба. Эми баарыбир мыйзам сөз түрдө керек. Менимче бул Кыргызстанда жасалган деген биз мисалга мындай да, орустардын психологиясы мындай да, биринчи жакшынакай көрүп алат, кийин ошо начар болсо бүттү. Карап көрөт да, бул кыргыздыкы болбойт, булар жаман деп туруп кетип калышат, ошобойдун албай коет, анан соодаңар өтпөй калат, туурабы? Ошон үчүн ишкерлер бүгүндөн баштап тиккен товарыңардын баардыгын чыкытышыңар керек деген маселе да, туурабы? Мына ушуга келиш керек да, анткени биз кийим алганда деле көрүп жүрбөйлүбү? Арзан кийим алсаң денеңе да жакшы отурбайт да, кыйнала бересиң. Кымбат баалуу кийим алсаң бир сонун жүрөсүң, жакшынакай болобу? Мына ошондой нерсеге биз келишибиз керек. Анан биз канчалык көп экспорттосок мамлекетке пайдасы тийби тийбейби? Экөө тийет да. Биз деген мына эми экспорт дегенде мына карап көргүлөчү эми мына экономика жагынан дагы бир кайтадан эме бир нерселерди айтып кетейин. Мына биздики деген импорттун көлөмү ушул жанакы тышкы вообще соода жүргүзүп атканыбыздан 70% бул деген импорт. Болгону эле 30% бул деген биз экспорт кыла алабыз да. Анан эми ошол импорт дегенде бул деген эмне деген, эми калган бүт эле ошол тамак аш болобу, кийим кеч болобу, биз деген башка жерден келип эле ошону алып алып эле өз ошо колдонуп атабыз да. Анан бул эмнеси? Бул деген ошол
экономика башка мамлекеттердин экономикасына биз деген биякта отуруп салым кошуп атабыз да. Силердин ишканаңар ошол өнүксүн, иштесин, жакшылап болсун дегенде. Анан мына доллардын немеси куну көтөрүлүп кеттиби, баалар өйдө өсүп. Жанакы тамак аштар да бирдеме болсо, бүт эле ошол баалар өсүп эле тамак аш насы жок. Мына эми жанакы азык түлүк коопсуздугунун 9 түрү бар да, жанакы кире турган азык түлүк коопсуздугуна. Болгон эле ошол үчөөнү эле биз деген өзүбүз күчүбүз менен камсыз кыла алат экенбиз да. Бул деген жанакы картофель дейт, жанакы сүт азыгы, анан жанакы жер жемиштерден жана овощи неме деген. Сүт азыгында толук камсыз кыла албайбыз. Жок, сүт азыгы эми 100% бар эми бизде. А калгандары болсо биз эми даже этти деген бир 70% эле биз. Шекер 64%, жумуртка менен бир тиги 47% деп эле. Анан эми ушинтип эле унду бир 60%'ын тегереги. Анан биз деген ошонун баарын бүт сатып келип атабыз да. Бүт ошол импорт дегени, анын баардыгы ошол бүгүн ошол жанакы биз айтып атканыбыз тиги мейли ошол кийим тигүүчү тармак болобу, башка тармак болобу. Алардын жанакы тиги өстүрүп баштагандан баштап, анан ошону кайта иштетип, анан ошондон продукция жасап, анан ошонун баардыгын сатканга биз деген ошону мамлекет бүт нөмөлөрдү кайсы тармактарда биз ошол күчүбүз жетет, ошону жазаш керек. Мына биринчи кийим тигүүчү болуп атабы, ушуларга бир көмөктөшүп жардам бериш керек да, мисалы деп. Бизде 2 минут убакыт бар, сиз оюңузду кыскача. Эми бул жерде маселе жалпы жолуна маселени айттык деп, ушул маселенин баардыгын өкмөткө уксун деп чогулуп турабыз. Кошо дагы бир жеңил өнөр жайындагы маселе, ушу биз акыркы кезде суранып эле келип атабыз, акыркы 2-3 жылдан бери ушу именно текстиль өнөр жайына ушу порог НДС деп коет. Мисалы үчүн азыркы убакта 8 миллион, ошону көбөйттүрө албай кыйналып атабыз. Себеби дегенде бул экспорттанга тоскоолдук берет да, абдан тоскоолдук берет. Себеби кирген сырьёнун НДСин кайтара албайбыз, бир. Анан жөнөтө турган жүгүбүздү 8 миллиондон ашыкка бир жылда жөнөтө албайбыз. Оборотту бул ишкерди кичирейткенге жардам берет да. Мисалы үчүн ошол эле патентти бир 10-15 патент бир жылда 20 патент кишиге алып, анан кийин экспорттойт. Бул өзү туура эмес да. Анткени өкмөт бул жерден НДСти жеңил өнөр жайын НДСти көтөрүп койгон, эч нерсе уткузбайт. Себеби дегенде бүт 95% бизде чыккан буюмдар жеңил өнөр жайынан чыккан бүттүк экспортталат, а экспорт бизде 0%. То есть эч нерсе уткузбайт, ошону көрүптү өттүрө албай эле ушу каршы болушуп эле. Биз жалпы баардыгына сураган жокпуз, себеби дегенде жалпы болгондо болбойт. Жеңил өнөр жайыныкы керек да, бул да бир жардамы болот да. Бул өкмөттөн тыйын сурабай турган жардам да. Жарым бир эки ооз сөз оюңуз. Эми бул жерге чогулуп келип сүйлөшкөн себеби эл уксун, мамлекет уксун, көңүл бурсун эле деген сөз да. Рахмат, урматтуу коноктор келип бергениңиздер үчүн. Урматтуу элим, урматтуу бийлик мык чегерлери, биз сизге айтып коеюн, эл багарлар мына бүгүнкү ушулар тикмечилердин кожоюндары же болбосо тикмечилер. Ошон үчүн биз ушул жеңил өнөр жайга дагы аябай көңүл буруп койсоңуздар деген тилек кылалы. Биз кийинкиде көрүшкөнчө аман болуңуздар.